саламатсыздарбы? Оодо Лондон, BBC кыргыз кызматы. Эл аралык жаңылыктар менен тааныштырабыз. Мен Акчолпон Койчиева. Президент Трамптын коопсуздук стратегиясы, Орусия менен Кытай Американын улуттук кызыкчылыгына келтирилген эң башкы коркунуч. Индиянын түштүк-батышындагы айылдар Оки аттуу циклондо каза тапкан жакындарын жоктоодо. Курмандыктар үчүн ким күнөөлүү? Уақыт менен жарышкандар, биз сиздерге узак өмүр сүрүү менен бирге мүмкүн болушунча ден соолугун жакшы сактагандар тууралуу айтып беребиз. АКШнын президенти өлкөнүн коопсуздугуна Орусия менен Кытай коркунуч келтирип жаткандыгын айтып эскертти. Алар менен катар Түндүк Корея менен Иран режимдери дагы аталды. Москва менен Бээжин бул айтылгандарды сынга алып, кансыз согуш учуруна мүнөздүү империалисттик ой жүгүртүү деп аташты. Ошону менен катар Вашингтондун айрым маселелерде кызматташтыкка даярдыгын колдоп чыгышты. Дональд Трамп булардан тышкары террорчулукка каршы жакшы күрөшпөй жатат деп Пакистанды сындады. 2 жылдан бери Дональд Трамп биринчи Америка деп кайталап келе жатат. Кечээ күнү улуттук коопсуздук стратегиясын тааныштырып жатып, ал Америка биринчи деген уран эмнени билдирерин түшүндүрдү. Анын шайланышы менен эмне өзгөрөрүн баса белгиледи. Мен жарыялап жаткан стратегия аркылуу биз Америка оюнга кошулганын, Америка жеңип чыгарын жар салабыз. Документте айтылгандай, Орусия менен Кытай дүйнөнү америкалык баалуулуктар менен кызыкчылыктарга кайчы келген багытка буруп жатат. Бул пикир Москванын былтыркы шайлоого кийгилишкени чоң коркунуч туудурат деп айткан чалгындоо кызматтарынын пикири менен дал келет. Бирок президент өз сөзүндө муну башкача сөздөр менен айтты. Орусия, Кытай сыяктуу биздин атаандаштар Американын таасирин баалуулуктар менен байлыгын азайтууну көздөшөт. Биз бул жана башка өлкөлөр менен кызматташууга аракет кылабыз. Бирок бул кызматташтык ар дайым биздин улуттук кызыкчылыкты жакташы керек. Ким Чен Ын жетектеген Түндүк Корея көйгөйүн болсо чечебиз деп убада кылды. Аз эле өлкөнү атап өткөн президент Пакистанга токтолуп, анын террорчулукка каршы күрөштөгү аракеттерин сындады. Трамптын сөзүндө климат көйгөйү тууралуу эч нерсе айтылган жок. Климаттын жылууланышын Барак Обама улуттук коопсуздукка коркунуч деп белгилеген эле. Соңку 6 айда Америкада мурда болбогондой катуу бороондор жүрүп, көп зыянга учуратты. Техас менен Пуэрто-Рикодо суу ташкындады. Бирок соңку документте Париж климат келишими сынга алынды. Трамп Американы андан чыгарып салган. Дональд Трамп элди муйута сүйлөп, жактоочуларын ыраазы кылды. Бирок сырткы дүйнө анын сөздөрүн талдап түшүнүүгө күчүрөп жатат. Индиянын премьер-министри Нарендра Моди Индиянын батыш чегине тийген циклондон жапа чеккендерге барып келди. Бул жакта мурдагы күнү болгон бороондон жабыркагандар өкмөттү өтө кеч аракет кылганы үчүн сындашууда. Керала, Тамил Наду аймактарында ондогон балыкчылар курман болуп, жүздөгөн кишилердин дайыны табыла элек. Жээкке адамдардын денелери сүрүлүп чыгарылууда. Жакын адамдарын жоготкондор аза күтүүдө. Башкадагы жүздөгөн адамдар кайрылып келбеши мүмкүн. Эки апта мурда Индиянын түштүк жээгине тийген Оки циклондон бери балыкчылар дайынсыз жоголууда. Аларды бүтүндөй Кераладагы чиркөөлөрдө эскеришүүдө. Кайгылуу окуя бул аймакта жашаган элди санаага салды. 100 жылдан ашуун Индиянын бул бөлүгүндө циклон болгон эмес. Балыкчылар дагы мындай болорун күткөн эмес. Расмийлер тарабынан эскертүүлөр берилген, бирок адамдар ага чейин эле деңизге чыгып кетишкен. Көпчүлүк балыкчылар чакан кайыктарда деңиздин терең жагына чейин кетип калышат. Кээде артка бир нече күндөн кийин гана кайтып келишет. Эгер катуу шамал же бороон тийсе алардын аман калышы арзар. Бул 2004 жылдагы Азия цунамисинен берки Индия деңизинде жүргөн эң ири куткаруу операциясы. Араб деңизи менен Индия океанынын басымдуу бөлүгүнөн тартып Мальдивге чейинки аймакта аман калгандарды издешүүдө. Бирок бийлик буга өтө кеч чара көрдү деп жатышат. Күн сайын өлгөн денелер суунун үстүнө калкып чыгууда. Биз аларды жерге көмүп жатабыз. Жүздөгөн өмүрлөр кыйылды. Ал эми жоголуп жаткан адамдардын саны 1000 эле эмес, 1000 деп саналат. Аймакта жашаган эл балык уулоо менен гана жан баккандыктан деңизге көз каранды. Бирок деңиз бул жолу алардын жашоосуна күлүк салды. Сиздер BBC кыргыз кызматынын эл аралык жаңылыктарын көрүп жатасыздар. Программабызды улантабыз.
АКШ-да Сиэтл шаарынан өткөн темир жолдун жаңы бөлүгүнүн поезд ыргып кеткени кабарланууда. Ал белгиленген ылдамдыктан 2 эсе тездик менен бараткан деп билдирди тергөөчүлөр. Саатына 130 км ылдамдык менен келаткан поезд 50 км деген чектөө коюлган бурулуштан ыргып кеткен. 3 киши каза таап, 70-ден ашууну ар кандай жаракат алды. Мьянманын армиясы Ракхайн аймагынын түндүгүндө табылган массалык көрүстөндү иликтеп жаткандыгын билдирди. Бириккен улуттар уюму армияны рахинжа мусулмандарына каршы зомбулук жасады деп айыптаган. Ал ортодо Мьянма менен Бангладеш кагылышууларда качкан рахинжалардын кайтып келишин камсыздоо үчүн жумушчу топ түздү. Сауд Арабиясы башкаласы Риядты көздөй атылган ракетаны кармаганын айттыуда. Аны коңшу Йемендин хусит козголоңчулары аткан деп айтылууда. Хуситтер дагы Риядтагы королдук сарайлардын бирин бутага алып ракета атышканын тастыктады. Риядтын тургундары жардыруунун добушун угушкан. Интернетке абадагы түтүндүн видеолору чыкты. Дүйнөдө барган сайын көбүрөөк адамдар узак өмүр сүрүшүүдө. Натыйжада дүйнө калкынын саны дагы өсүп жатат. Бириккен улуттар уюмунун божомолу боюнча кылымдын соңуна карата 60 жаштан жогору болгон адамдардын саны 3 эседен көбүрөөк өсүп 3 миллиардтан ашат. Адамдардын узак жашоосуна келип чыкчу жагдайга кантип камынуубуз керек? Кабарчыларыбыз Калифорниядан баяндайт. Картаюу тоскоолдук эмес деп ойлойм. Өмүрдүн башаты менен соңу болгон табигый процесс. Андыктан өмүрдү эмнеге узартууга болот? Ирина Байра 84 жашта. Аны улгайган деп айта албайсың. Ирина 40 жыл бою дүйнөлүк рекордторду жаратып келген. Чыдамсыз адам эч качан жеңишке жетпейт. Ал эми жеңүүчү, эч качан баштаган ишин таштап кетпейт. Мен жеңүүчү болгум келет. 2050 жылга карата дүйнөдө жаш курагы 65 жаштан жогорукулардын саны 3 эсеге өсөрү күтүлүүдө. Башкача айтканда 1,5 миллиард кишини түзөт деген божомол бар. Демек бизге берилген кошумча жаш курактын мүмкүнчүлүгүн кантип Ирина сыяктуу ден соолугу чыңгыла алабыз? Денени гана эмес, мээни дагы машыктырып туруу зарыл. Мени активдүү сактоо деменция сыяктуу оорулардын пайда болушун алдын алат. Бул Берклидеги француз тили классы. Бул жерге Сан-Францискодон келген студенттердин баарынын жашы 70-ти таяп калган. Буга илим да жардам бериши мүмкүн. Силикан өрөөнүнүн жогорку жагындагы тоолорунда Бак институту жайгашкан. Бул жерде окумуштуулар дененин картайышын кантип кечеңдетүү керектигин изилдешүүдө. Биз ар бир ооруну өзүнчө айыктыра турган дарынын ордуна картаюуну кечеңдеткен дары пайда болот деп алдын ала айта алабыз. Адамдар өздөрү өмүрүнүн акырына чейин дени сак, кыймылдуу жана энергиялуу болоруна үмүт арта алат. Эми спорт жаңылыктарына келдик. 100 метр аралыктагы дүйнөлүк чемпион Джастин Гатлин анын тренери менен агентине допинг айыбы тагылганына терең таң калгандыгын билдирди. Козуткучка каршы бөлүмдүн өкүлдөрү билдиргендей, Денис Митчелл менен Роберт Вагнер орчундуу маселе боюнча тергелүүдө. Экөө тең айыптарды четке каккан. Ал эми Премьер-лигада Эвертон жаңы тренери Сэм Аллардайстын жетекчилиги астында күчтөнүп, Свонзини 3-1 эсебинде утуп алды. Алыстан гол тээп, эсепти 2-1 чыгарган чабуулчу Гылфи Сигурдсон клубтун ишеними өстүрдү деп айтты өзүнүн тренери тууралуу. Эвертон соңку 5 оюндун 4-үнү утуп, лигада 9-чу орунда турат. Жаңылыктардын соңунда Антарктикага биринчи жолу кытайлык учактын конгону тууралуу жаңылыкты көрө кетели. Учактын бортундагы 22 адам муз континентине келген алгачкы кытайлык туристтер. Алар Түштүк Африкадан чыгып, Түштүк уюлду көздөй жөнөшкөн. Мындан ары туристтер Антарктикага барыш үчүн башка өлкөлөрдөн виза алууга мажбур болбойт деп билдирди Кытай жетекчилиги. Баса биздин YouTube каналыбызда Антарктикага барган биринчи кыргыз жөнүндө сапар берүүбүз бар. YouTube-та бизди BBC кыргыз деп таап, бул программаны көрсөңүздөр болот. Интернет сайтыбызда дагы эсиңиздерге сала кетейин, биздин дарегибиз bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан соңку жаңылыктарды жана радиосту таба аласыздар. Биз программабызды ушу менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчулпон Койчиева, саламатта болуңуздар.